Саламатсыздарбы! Мен Абакиров Асхат, Япониянын Okinawa Relationship компаниясынын өкүлү болом. Биздин компания бул Нарын медициналык колледжи менен келишим түзүп, ошол келишимдин негизинде бул жакта бүтүрүүчү студенттерди япон тилине үйрөтүп, аларды жумушка орноштуруу боюнча алектенип жатабыз. Айта кетсек, биздин компания 5-6 жылдан бери Кыргызстан менен иштеп келет, бирок медициналык колледждер менен быйылкы жылдан баштап катуу ишке кирише баштадык. Кудай буюрса, биздин биринчи катардагы студенттерибиз эки этап собеседованияны өтүп, эми буюрса, майдын аягына Японияга жөнөтүүгө аракеттерин кылып жатабыз. Ар кандай даярдыктарды жана документтерди даярдап жатабыз. Дагы айта кетсем, келечекте сиздер каалооңуздар болсо, Нарын медициналык колледжине тапшырып, анан сиздер менен иштешүүгө, сиздерди Японияда жумушка орноштурууга биз ар дайым даяр болобуз.